محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرافعة. Розаңды кабыл. Көрөсүздөр, сүйлөйсүздөр, угасыздар, жазасыздар, эмне колуңуздан келсе баарын кыласыздар. يا حبيبي يا Чоң рахмат. شفيعي يا رسول. Рахмат, чоң. عليك سيدي صلاة وسلام. Рамазан айы боюнча Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Рамазан айынын 30 күндүк орозонун бир күндүк орозосун эч себепсиз ачып ийген болсо, ошол бир күндүк орозонун собун кийин толуктайм деп бир жыл бою орозо тутса дагы, бир күндүн собун толтура албайт дейт. Ошон үчүн бул берекелүү айлар өтүп атат. Кудай Таалага шүгүрдөшүбүз керек. Аллах Таалага мактоолор болсун. Негизи күндөрдүн султаны жума күнү, түндөрдүн султаны Кадыр түнү, айлардын султаны Рамазан айы. Рамазан айы бул бир жылда бир келе турган мусулмандардын эң ыйык майрамы. Эми ошондой ыйык майрамдарда биз бир туугандык сезимибизди бекемдеп, күчөтүп, ар дайым бири бирибизге колдоо көрсөтүп, Куранда келгендей «Иннамал муъминуна ихва», мусулмандар чындыгында бир тууган деген аятка амал кылып, биз бир тууган болуп жашашыбыз керек экен. Ойлогондон дагы зыядасын берсин. Аллах Таала жакшы нерселерге жеткизсин. Жакшы табыңыз.